Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар! Амансыздарбы? Шүгүр дүкөнүнө, мынакей, Новогиреевага келип калдык. Бул жакта 50%га чейинки арзандатуу учурда болуп жатыптыр. Ушул моменттен пайдаланып, келип кийинип алыңыздар. Болушунча достордун группалары менен, контакт группалары менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып коюңуздар. Мурда кийин келип кийингендер болсо, качествосу боюнча, тейлөөсү, наркы беркиси боюнчадан жазып коюңуздар. Бүгүн Нурайым экөөбүз видео тартууга аракет кылабыз. Бул кызды биз только Инстаграмдан көрөт элек, Савеловскийден. Бүгүн эми бул жерден амандашып, жолугуп калдык. Эл менен амандашып, кенен көргөзөбүз эми. Саламатсыздарбы, Москва шаарындагы мекендештер! Бизде учурда сонун азыркы биздин кышкы ассортимент товарларыбызга баардыгына акция болуп атат десек болот. Мындай курткаларыбызга 30% акция болуп атат. Булардын ценаларын айта кетсек, негизинен 8900 рубльдан болгон, муну минус 30% акция менен ала аласыздар. 7900 экен мунусу. Да. Азыркы учурда кыш дагы баштала элек негизинен. Бул жакта түрдүү брендтерди тапсаңыздар болот. Бул жактан куртка, ар кандай брендтерди, Томми дейсиздер. Негизи мужской брендтерге түшүнө бербейм. Караңыздар. Бул жактан караңыздар, жөнөкөй куртка эмес, классика, полуклассика, спортивный куртканын баардыгын түрлөрүн тапсаңыздар болот. Анан бизде дагы термокроссторубузга дагы бул жакта акция болуп атат. Куртканын баардыгын биринчи көрсөтө кетели. Бул арзандатуу канча күн бою уланат эми силерде? Бул арзандатуу бизде воскресенье күнү болот. Эртең воскресенье күнү гана болот экен. 5-январь күнү гана болот. 5-январь күнү. Жетишип келсеңиздер болот. Бизде бир эле күн болот бул акция. Термокроссторубуз болгону 3000 рубльдан болот. Баардыгы? Баардыгы, термокросстордун баардыгы. Кышында, билесиздер, баардыгы термокросс кийет, өтө удобный болот. Азыр күтө турсаңыздар, көрсөтөбүз. Могу курткаларыбызды айта кетсек, мисалы, жөнөкөй эле жеңил. Жана жууганда жанагинтип былжырап, бөлүнүп бөлүнүп калбайт. Расцветкалары бар, баардык размерлери бар. Азыркы учурда биз бул курткалардын размерлери түгөй элек. Кааласаңыздар, моундай түрдөгү под классика үлгүдөгү дагы бар биздин чоң взрослый акелерибизге. Ой, жарашыктуу экен булар. Молодежный курткалар дагы, мына, караңыздар, тандап алып кете бересиздер, кыскасы айтканда, туугандар. Баардык расцветкасынан бар, караңыздар. Серый десеңиз, серый бар. Бул жакта хаки цветине баардык расцветкалар бар, баардык размерлерине чейин бар. Мкдан баштап 3XLге чейин айтып коеюн так эле. Бир курткаларды 30-40ка жакын расцветка, ар кандай модельдегилери бар экен чындыгында. Курткалардын баардык модельдерине, дагы бир жолу айта кетели, 30%, минус 30% акция менен ала аласыздар. Булардын ценалары башында 8900 рубльдан башталса, азыркы андан минус кетет, ар кандай ценалары бар. Анан бул жакта биздин термокроссторубузду айта кетсек, караңыздар. Аябай жарашыктуу бул дагы, караңыздар, удобный, жеңил. 6200 экен негизи мунун баасы. 6200. Анан воскресенье күнү ушул эле 6200 рубльдук биздин кроссторубузду 3000 рубльдан ала аласыздар. Элестетиңиздер, өзүнүн дагы баасы эмес да булчу. Азыр көрсөтө кетели, мунун ар кандай цветтери бар, размерлери 40тан баштап 45-размерге чейин бар. Азыр баардык биздин кроссторубуздун 40тан баштап 45ке чейин размерлери баардыгы калган. Жетишип калыңыздар, размериңиздер кете элек. Анан мондай кыска үлгүдөгү термокроссторубуз дагы бар. Тандап алып кете бересиздер. Бул жакта доставка дагы бар, а? Весь Россия боюнча. Доставка Москва ичинде, Россия бойлоп баардык кроссторубузга бар. Анда бул жакты көргөзсөк, кыскасы, бул кийимдер деле көп, 20-30 түрү бар экен бул жакта. Бизде негизинен классика, полуклассика, спортивный үлгүсүндөгү баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. Болгон азыркы учурда бизде термокроссторубузга акция болуп атат, а биздин жөнөкөй мондай полуклассика бут кийимдерибизге акция жок. Булардын өзүнүн ценасы менен алсаңыздар болот. Баардык размерлери бар, 40тан баштап 45-размерге чейин. Буларга арзандатуу жок экен, мен көргөзгөндөрчү, булар классика болуп калат го. Жакшы. Анан бизде ушул эле акция, достор, бизде Метро Текстильщикиде дагы биздин Шүгүр деген магазинибиз бар. Азыр бул магазин биздин Новогиреево метродогу магазинибиз. Текстильщикке дагы барсаңыздар, ушул эле товарларга ушул эле акция жүрүп жатат. Караңыздар, ушундай сонун бизде зип худилер бар. Булар болсо мехи менен болот ичинде. Булардын баасын айта кетели, 2400бү? 2400 рубльдан Шүгүр деген ушундай сонун надписьтер менен алсаңыздар болот. Булардын ушундай расцветкалары бар, аркасында ушундай өзүбүздүн этно, кандай десем, Орнамент. этно үлгүсүндөгү биздин өзүбүздүн худилерибиз бар. Патриот жигит болот десеңер, ушулардан алып кийсеңер болот. Анан Ушул эле курткаларыбыз, бул жакта турган ушул эле курткалар 3500 рубльдан. Кутман аке, 3500 рубльдан ушулар, адашпасам, э? 3500 рубльдан, акция болуп атат. Баардык размерлери бар, көбүнчө чоң размери калган бул жакта, жетишип алыңыздар. Азыр 3500 рубльга мондай качественный куртка албайсыздар. Караңыздар, замочка өтө калың эмес, өтө жука эмес, жеңил турат, бирок ысык жүрөт. Калың, жанагындай катуу куртка кийип жүдөп жүргөндөн караганда ушундай куртка кийсеңиздер сонун, удобный болот. Дагы мен дагы көрсөтө кетейин, ушундай сонун ползамкаларыбыз бар, спортивный үлгүсүндөгү. Бунун баардык расцветкалары бар: серый, черный, темный синий, вот белый расцветкадан баардык түрдөгүн алсаңыздар болот. Анан дагы бир акция, туугандар, дагы бир акцияны түшүндүрө кетейин. Бул жакта бизде мондай мужской свитерлерибизге акция болуп атат, 1350 рубльдан. Караңыздар, бул жерде баардык размерлери бар, мындай общий замкасы бар, пол замкасы бар. Бул жерде караңыздар, могу поло үлгүсүндө экен, 1350 болгон рубльдан мондай пол замкалар бар. Булар өтө калың эмес, өтө жеңил эмес. Азыркы мен көрсөтүп жаткандарым түлөп кетпейт, качествосу жакшы. Моундай үлгүдөгүсү дагы бар, болгону булардан чоң размерлери калган, ошон үчүн биз акция кылып жатабыз буларды. Негизги баасы? Негизги баасы 2700 рубль болгон, азыркы учурда акция менен 1350 рубльдан. Баардык үлгүсүн сиздерге көрсөтө кетейин. Ак кийем дегендер үчүн ак цветинен дагы бар. Кыскасы, расцветкасы көп экен. Расцветкасы көп бул Чындыгында жакта. көп экен. Футболканын дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот. Анан бизде жаңы поступление келди, бул классика джинсы. Вот Зара джинсыларыбыздын түрлөрү келген, мындай тартсаңыз болот любой расцветкада. Классика, полуклассика шымдарыбыздын качествосун көрсөңүздөр болот, өң өчүп кетпейт. Буну кийип жүргөн өзүбүздүн байкелерибиз, акелерибиз жакшы түшүнөт. Өзүңүз эле монтип келип качествосун карасаңыз, жакшы. Жакшы, бул балдар. Анан булардын ценалары ар кандай. 3300 дейт. Могу Зара джинсыбыз болсо 2800 рубльдан. Качествосу стоит, өңү, башка нерсеси өчүп кетпейт, өтө жакшы. Бул жакта спортивный штандарыбыз дагы бар, спортивный штандарды да тапсаңыздар болот, баардыгы наличии бар. Начосу менен бар экен. Начосу менен. Начосу Двойка жок. албайм, өзүн алам дегендерге жакшы. Бул жакта Негизи эле спортивный кийимдер бар бул жакта, двойканын түрлөрү бар, начосу менен, без начос, ар кандай брендде бар: Лининг, Армани, ар кандай расцветкада бар, ар кандай размерлери калган. Булардын ценалары, так, булардын ценалары 5900 рубльдан. Ичин караңыздар, 20% скидка Буларга менен. дагыбы? Буларга дагы 20% скидка бар. 5900 рубльду минус 20% скидка менен алсаңыздар болот. Бул жерде, так, эки расцветкасы калыптыр. Качествосу жакшы, өчпөйт, жууп жууп кие бересиздер. Классический шымдар, башкалар эмне? Безрукавкаларды. Качествосун. Негизи эле биздин дүкөнгө келип, баштан аяк кийинип кетсеңиздер болот да. Негизи эле бул жакта биздин аксессуарлар бар, пол замкаларыбыз бар, спортивный десең спортивный, полуклассика, баардыгы бар. Жилеттердин түрлөрү бар экен, үч төрт түрү. Носкиңиздерге чейин таап кетсеңиздер болот биздин дүкөндөн. Бул жакта сонун безрукавкаларыбыз бар. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин, а? Иштөө убактыбыз эртең мененки 10дон баштап кечки саат 21:00га чейин, 9га чейин. 9га чейин кирсеңиз. Кечки саат 21:00га чейин. Адресибиз болсо метро Новогиреево, экинчи выход, торговый центр Перовский. Мынакей, футболкалардын түрлөрүн караңыздар. Анан классика кийем дегендер үчүн могул жакта караңыздар, ушундай сонун свитерлерибиз бар, кышкыга арналган кофточка. Расцветкалары бар: черный, темный синий, коричневый, баардык расцветкасын тапсаңыздар болот. Монун баасы болсо 3100 рубльдан. Мондай рубашкаларды да тапсаңыздар болот, ушундай сонун расцветкалар менен бар. Размерлери мкдан баштап 3XLге чейин болот булардыкы баардыгы. Туугандар, келип кийиниңиздер. Кыскасы, бул жакты көргөзсөк, аябай бир көп видео болуп Толтура. тургандай. Мына могу жакты караңыздар, жарашыктуу учурда жаштар кийип жүрөт, жарашыктуу мындай образдарды коюп коюшкан. Келип кийинип туруңуздар, группалар менен таратып коюңуздар. Ушул жерде кыз жигиттер сиздерге кызмат көргөзөт, 9га чейин иштейт экен. Эртеңки бир күн чындыгында пайдаланбаңыздар. Мына, 50%га чейинки арзандатуу, анча мынча жерде мындай баа жок. Группалар менен, достор менен биргеликте келип кийинип кетиңиздер. Метродон бери көргөзүп коеюн, э. Метродон чыкканыңыздар эле торговый центр Перовскийдин төртүнчү этажына келесиздер. Кыскасы, магазин баарын тартсак, кино болуп кетет экен, туугандар. Келип, өзүңүздөр көрүп, өзүңүзгө жаккан кийимиңиздерди алып кетип калыңыздар. Мындай акция бир эле күн болот, баардыгыңыздарды күтөбүз. Метро Новогированын биринчи, экинчи выходунан чыккандан кийин перекресток бияктан көрүнөт, Киргизия деп бияктан көрүнүп турат, билесиздер. Бул жакты парковкалар аябай гана кенен да. Мына, зданиянын төртүнчү этажына чыккандан кийин эле «Шүгүр» чоң болуп жазылып көрүп турат. Жүрүңүздөр, көргөзүп дагы коеюн. Мынакей, замандаштар, андан эмесе «Шүгүр» дүкөнүнөн сиздерди күтүп калабыз. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.